Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү чыгарылышта чыгарылып жаткан 12 соток жер тилкеси сатыкка чыгып жатат, туугандар. Бул жер Кадамжай району Өлө Агыш айылында жайгашкан. Кызыккандар болсо, жакын отуруп көрүп туруңуздар. 22 штук алма көчөтү бар экен, бир штук гилас көчөтү бар экен. Өмөгө кирген суу кеңири, байрамдан агып келген суу. 12 сотых, кызыл китептери бар. Үй салсаңыздар болот, суудан эч ойлонбоңуздар. Жолдун боюнда жайгашкан, Чабай, Кара Кыштак кеткен жолдун боюнда. Баасына келе турган болсок, туугандар, 2 200 000. Албетте, кеми бар. Аларман болсо, келсе, байланышып сүйлөшөбүз. Варианттар жок, обмен жок, нак сатыш керек, акча керек. Мөмө дарактары бүт жетилген, туугандар. Кызыккандар болсо, кайрылыңыздар, телефон номерин калтырабыз. Сатыла турган машина, унаа, жер, үй болсо, кайрылсаңыздар, чыгарып биз кызматыңыздарда, урматтуу туугандар. Номеримди калтырам реклама боюнча. Жер тилкеси ушундай. Ээсинин номерин азыр калтырабыз, байланышып, шашылып калыңыздар. Өтө жакшы жерде жайгашкан жер. Алмаларды бир катар көрүңүздөр, өтө чоң алма. Формаларды бериш керек, жакшылап караш керек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.